Дильфузар Абдылдаева Баткен шарындағы екінші өзінші мобильді құтқару тоуында. Ал 3 жылдан бері санитардық фельдшер болып емгектенеді. Айтымында табиат қырсықтарының алдын алу, өзгөчі қырда алқатталған ұчырда адамдарға медицина жақтан жардан беру мақсатында өз ықтияры менен келген. Үшінші өзінші езді құтқару атырғадына келіп, келгенім себебі дүрі, шындай, медициналық жақтан, құтқарушылық жақтан, елдерге жардан беріп, шындай, өзім, шындай, оқуған, өзім білгеніме, елдерге керегін тисетіп. Мамлекеттен маңызды байлықтардың бірі аның бейпілдігі жана тынчтығы. Албетте жаратылышты мыйзамдарына адам баласы қаршы туралбайды. Улуттук кырдаал катталган учурда анын кесепеттерин жөнгө салуу өзгөчө кырдаалдар министрлигинин милдети. Бул багытта дагы Баткен шаарында куткаруучулар үчүн атайын окуу семинарлар өткөрүлүп турат. Вот эти вот рукава специально предназначены для вот таких вот отверстий, они входят сюда. Бул жерде биринчи көрүп турганыңыздар лабиринт деп айтылат. Ал лабиринтте ушул жер титирөөдө жердин астында калып кеткен жарандарды куткарууга жана ар кандай кыйынчылыктардан алып чыгуу үчүн ушундай окуу точкалар керек болчу, ошону курдук. Андан сиздер көрүп турган бул жактагы 12 элементтен турган форт деген биздин окуу точкабыз бар. Бул жерде дагы бийик этаждуу жыгыз ар кандай коркунучтагы селдерде жана газдардан жабыркаган жарандарга жардам берүү үчүн биз куткаруучулар ушундай даярдыктан өткөрөбүз. Бул машыгуу базасы шаардык куткаруучуларга материалдык техникалык шартын жакшыртуу максатында Евробиримдиктин акты долбоорунун жардамы менен курулган. Мында өрт, жер көчкү, сел жана коркунучтуу аймактардан кантип элдерди сактап калуу көнүгүүлөрү аткарылып турат. Бирок муну менен эле коопсуздук кырдаал үчүн бардык шарттар жетиштүү эмес. Алсак жаратылыш шарты катаал Баткен аймагында сел көчкү бат-бат кайталанып тургандыктан куткаруучулар үчүн сууга кийүүчү костюмдар жетишпейт. Кырсык катталганда мындай иштеген куткаруучулар өмүрлөрүн тоокелге салган учурлар көп эле жолу кайталанып келет. Сүйүн Айтагаева, Азат Муратбеков, Пирамида, Баткен облусу.